Учурду түшүнө билүү деген маселе. Учурду түшүнө билүү деген шариятта фыкх экиге бөлүнөт. Фикху шариа, шарият өкүмү. Аятта кандай, Куранда кандай? Анан ошол аят менен Курандагыны жашоого алып кириш үчүн жашоону түшүнүш керек. Фикхул вакы. Биз аны саясат деп коебуз азыр, мисалы үчүн. Ошол жердеги адамдардын аң сезими кандай, менталитети кандай? Ошол айтылып аткан жерин кантип беребиз? Мисалы үчүн, үйдө балдарыңыз бар. Балдарды баккан, жылкынын этин алып келдиңиз, тамак кылып берейин деп. 1 жашар балаңыз бар, небереңиз бар, жаңы төрөлгөнү бар, 10-классы бар, бешинчи классы бар. А чоң балдарга беш бармак кылып берсеңиз, жей берет. А жанагы 1 айлык, 2 айлык балага аны бербейсиз. Зардабына кичине тыгып коюшуңуз мүмкүн майынан. Этти берсеңиз, тыгылып өлүп калат. Ошол сыяктуу маселе кайсыл жерге кандай туура келет, кайсыл маселенин орду кайсыл жерде адамдын жашоосунда дегенди түшүндүрүп бергенди фикхул вакы деп айтылат. Кээ бир адамдар, кээде арабыздан деле бар, шариятты карманган киши болуп, бирок айтып атканы бизге жабышпайт, эп келбейт. Анткени аныкы фикхул вакы жок. Акыйкатты сүйлөп атат, бирок өзүнүн ордуна коюп айтат. Тиши чыккан балага чайнап берген аш болбойт деп дегендей, бул жанагы 2 айлык балага жылкынын этин берип аткандай эле бир кеп болуп атат да. Жок, андай болбош керек эле. Ошонун бири учур түшүнө билүү. Учурду түшүнө билүү дегени адамдар менен болгон өз ара мамилелерде, ар кандай алакаларда алардын күнүмдүк жашоосуна, иш жүзүндөгү абалдарына карата шарият өкүмдөрүн жүргүзүү, практикалоо дегендик болуп саналат. Кимге кандай маселе айтыш керек, ошол кантип амал кылыш керек? Пайгамбарыбыздын жашоосунан мисал. Пайгамбарыбыз алейхисаламга бир адам келип айтты: «Аллахтын элчиси, осуят бериң», — деди. «Осуят бериң мага», — деди. «Ла тагдаб, ачууланба», — деди ага. Десе, бирөө келип айтты: «Аллахтын элчиси, мага осуят бериң», — деди. Дегенде, «Тахажжудду калтырба», — деди. Башка бирөө келип «Мага осуят кылың» дегенде айтты: «Сен ата энеңе жакшылык кыл», — деди. Бир шарият, бир пайгамбар, бир суроо, ар башка жооп. Демек, кимге азыр эмне керек, кимдин каери кыйшык, ошону түздөш керек, мына ошону билүү керек. А бул ислам мамлекети деп айтылып аткан террордук топто бул нерсе жок. Бардыгына бирдей кылып атат. Баардыгын көчүп келишиң керек, хижрат кылып Сирияга келбесең, мусулман болбойсуң деп айтып атышат. Ла хижрата бадал фатх. Макка ачылгандан хижрат жок. Бир гана учурда адамдын карманган динине кыйынчылык болуп, дин кармана албай калса, аялдар жоолугун салына албай калып, эркектер сакалын кое албай калса, жамаат менен жума намаздарды окуй албай калса, ошондо ошол жерди ташташ керек болот. Таштап, динди кеңири кармана турган жерге кеткен аракетин көрүш керек. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызга суу таратышты ичип атабыз, бирок кээ бир адамдар сол кол менен ичип аткандар бар. Жок, оң кол менен ичиш керек. Сууну оң кол менен ичиш керек, анткени оң кол менен ичкен сүннөт. Шайтан сол кол менен ичет, ким сол кол менен ичсе, ага шайтан шерик болот. Мына Жалал Абад деген өзүбүздүн минералдык суубуз. Мына ушул сууну силерге таратты барыңыздарга. Муну эмнеге айтып атам? Жана эле айтып отурдум. Кока кола же фанта иче турган болсок, анын түшкөн тыйыны башка жака кетет. Муну иче турган болсок, тыйын өзүбүзгө калат, кошунабызга калат, башка бирөөгө калат, айтор биздин жерде калат. Мына ушул чыныгы патриоттулук, ислам ушуну колдойт. Анткени садака бере турган болсоң, алыс бир тууганга бергенден көрө жакын адамга садака берсең, ага бергениң садака һәм тууганчылык, эки ишти бирдей алып кетесиң. Бирок эки коён аткан болосуң деген сөз. Арам деп айтпайбы башка ичимдиктерди, бирок өзүбүздүн ичкен адамдарга бул деген сооп. Сенин кудаң, сенин дагы бир тууганың, башка бирөө, айтор сенин жериңе кайра келип атат деген маани. Ошону эстен чыгарбаңыздар.